Rasmi malumatlara tanısak, Kabak kömür baseyinde otun öndürücü 12 işxana var. Бирок учурда алардын ичинен жалгыз гана Каракече мамлекеттик объектиси көмүр казып жаткандыктан унаалардын тыгыны эч эле көнүмүш көрүнүшкө айланган. Дагы жакшы, мындагы эмгек күнү түнү тынымсыз тургандыктан бир суткада 4000 тоннадан кем эмес отун жөнөтүлүүдө. Бүгүнкү күндө Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын Каракече көмүр кенинде акыбал тынч. Суткасына 150 машина жүктөлүп чыгып атат. 4000 тоннанын тегерегинде. Анткенен айдоочулар тарзалардын оңду иштеп жаткандарына нааразы. Айтымдарында өлкөдөгү толкундоолорду өз кызыктарына пайдаланып калууну көздөшкөн кээ бир топтордун мүчөлөрү муну атайлап жасашууда. Ал эми ушул арзымындан жакшы кабардаш жергиликтүү жетекчилер азырынча бээ көрдүңбү жок, төө көрдүңбү жок маанайында. Бес иштебей атат. Бирөө иштесе бирөө иштебейт. То тараза эмне болду? Туура эмес көрсөтүп атат, жапты. Бирөөнү иштетип коет. Кааласа бирөөнү иштетип коет. Мына СБлардын өзлөрү машиналарын киргизет. Өзлөрү машинасын бизден бир чыгарып, ошентип кой эле мына жумуш ушул да биякта. Веске келсең деле ошол. Булардын өзлөрү өйдө чыксаң деле ошол өзлөрү өкмөт буларга акча төлөп атат да туурабы? Чындыгында ушул тараздардын иштешине түздөн-түз жоопкер Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасындагылар аларды оңдоого далалатташканы менен мээнеттери текке кетип, кезек күткөндөрдүн саны көбөйүүдө. Таразанын иштебей калышы боюнча тараза иштелип атат. Азыр бузулуп калыптыр, техникалык себептер менен бузулуп калса керек. Азыр айтылды жоңолот. Таразалардын иштен чыгышына кандайдыр бир деңгээлде 5-6 октябрда бул жерде оордонгон бир катар мыйзам бузуулар себеп болушу мүмкүн. Анткени дал ушул күндөрү 40ка жакын уна өз алланча көмүр жүктөшүп, эч кандай акы төлөшпөстөн бастыра беришкен. Бул инцидент боюнча кылмыш иши козголуп, иликтөөлөр жүрүүдө. Акчаларын өзлөрү реестрме санап алып акты менен өткөзүп алып, азыр ГПга барып төктү. Ущербтер бир тиын жоголуп алыптыр, ущерб возмещен, мындайча айтканда. Атак жана уюшкан кылмыштуу топтун эч кандай бирден мүчөсү баскан эмес, акчаларды алган эмес. Жанагы ажиотаждан пайдаланып, чын-чынына келгенде мыйзамсыз чыгып кеткен автоунаалар болгон. Ал боюнча иш жүрүп атат азыркы күнү. Аларды таап келип, кайра ущербти возмещать эттеребиз бүт партия. Мыйзам чегиндечи. Өлкөбүздөгү абалдын турукташынан улам республиканын түндүгүн кара алтын менен камсыздаган Кабак көмүр бассейниндеги айрым ишканалар өз өндүрүштөрүн жандандырышууда. Албетте мындай көрүнүш отун ташууда байкалган жогорудагы маселелердин оң жагына чечилишин шарттамакчы. Антина көмүр ташуу көңүл борборунан чыкпашы керек. Бөлөкбай Шеримбеков, Шамен Булутбеков, ЛТР, Нарын облусу.